Каналдын жалпы көрүүчүлөрү жана катталуучулары, азыр биз Алтын Ордо конушунун Арча деген көчөсүндө турабыз. Бул жерде жалпы 94 түтүн үйдүн кызыл китеп маселеси боюнча аябагандай орчундуу маселе жаралып жатыптыр. Биз сиздерге толук ушул берүүнү чагылдырып беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Саламатсыздарбы? Менин атым Мамашева Майрамкүл Табылдиевна. Новопавловка аймагында Алтын Ордо конушунда 243 контурда 2012 жылдан бери турабыз. Ошол 2012 жылы бул жерде Үмөтов Нурбек менен келишим түзүп, жер участогунда турганбыз. Кийин 2016 жылы жерди сатып алганбыз. Документ чыгат деп бизге доверенность берген. 2017 жылы 3 участок алганбыз. Бирөөсүн кызыл китеп чыкты. 2021 жылдан 2018 жылы жер тамы салынып, ал кызыл китеп чыккан. Анан 2 участокка кызыл китеп чыга элек. Ошонун арасында эле арестке да коюлуп калган бул жер. Арестте мурун биз жерди алган кезде Кенжебаева Майрам болчу эси. Кийин эле бул 2019 жылда 2024 жылдары вдруг эле Дайрабаев Акылбек пайда болуп калды дагы. Кызыл жашыл китептин ээси алмашып кетти дагы. Биздин алган кызыл китеп, жер мунапысы менен алган кызыл китептерибиз эч кандай бизге кызыл китептик биз мындай укукка ээ боло албай калдык да. Кызыл китеп бизге эч кандай болгону биз ага учетко эле турабыз. Биз ал кызыл китеп менен арестке тура албайбыз. Эч кандай биздин укуктугубуз жок. Эртең бизди кызыл китепти негизинде турганыбыз менен мурунку ээси Дайрабаев келип бизди талашып, жерлерибизди, үйлөрүбүздү алып коет деп ким кепилдик берет? Бизди ортодо бир 2-3 кишинин эле биз жем болуп атабыз да, 2-3 кишиге элечи. Ошо Дайрабаевдин жестеси Эсенжан деген. Ошол негизи ошол эйлик кылат экенде жерге чыга. Биз негизи Үмөтов Нурбектен алганбыз. Жанында дагы шерик бар, Бакыт деген. Ошол кишилерден алганбыз. Ал кишилер болсо биз аларга жердин бул 243 контурдан карыз эмеспиз деп атат. А жанагы Эсенжан дегендер булар бизге жердин акчасынан бербей коюшкан деп атат да. А ортодо экөөнүн бири-бирине болгон алака карызынан эсебинен ушунча 94 үй жабыр тартып келебиз. Эч кандай аресттен чыгара албай жатабыз. Биздин кызыл китеп колубузда болгону менен биз күнү түнү бул ойдобуз да, санаркап турабыз. Эртеңки күнү бузуп кетсе биз кандай кылабыз? Ушунча үйлөрдү тургуздук. Анан дагы бир маселе, кызыл китеп чыкса анан кийин закондоштуруп салабыз деп ушу 2021 жылга чейин салынбай калган үйлөрдүн дагы маселеси чакмак негизинде калып калган. Кошунаңдын үйүнө кызыл китеп чыккан, бул кошунаң үйүнө кызыл китеп чыккан, ортодо кызыл китеп жок. Азыр эми биз барсак, бул деген серге кызыл китеп чыкпайт. Эми болсо буну серге кызыл китеп берилбейт деп атат да. Ошондо мындай ой келет да, кошунаңдын 4 участогуна, 4 соттук участогуна кызыл китеп чыкты. Сеникине чыкпайт. Ал жерди мисалы үй салынып калган, 2021 жылдан кийин үй салынып калган. Ал жерге эмне кылат? Кайра башынан картошка тигеби? Же ал жерге мисалы гикке алганда деле 4 соттукка эч кандай эчтеке кыла алышпайт. Мисалычы, анан бул шаарга өткөнбүз биз Новопавловка. Эч кандай айдоо жер деген болбош керек. Аны баарыбыз эле билебиз, шаардын макамында болбош керек айдоо жер деген. Ошондо биздин кызыл китептер эмне болот? Биздин 4 соттук жерибиз эмне болот? Ошол бойдон калып кетеби? Биз дагы элге окшоп балдарыбызды мектепке бергибиз келет. Азыр мисалы бир түндүккө кирип эме калтырайын десең, биздин башка айылда турган эмелерибизге кетип калат да. А бул жерде эч кандай биздин жөн эле турганыбыз эле болбосо, элдин көйгөй ушул 94 үйдөн 15 үйдүн кызыл китеби чыкпай калган. Ошондой эле 94-түн почти что кызыл китептерин чыккан баары арестте турат. Азыр ошо Дайрабаев, Акылбек, ким эле? Дайрабаев, Акылбек Майрамбекович биле ошол балада турат. Ал бала болсо Москвада экен, Кыргызстанда эмес экен. Бизге Үмөтов минтип айтканда, Дайрабаевдин жол киресин төлөп бергиле, биз чакырып бүтүрүп беребиз. Булар бизден дагы ортодон акча үмүт атат. Себеби бизге мурун булар ошо Үмөтовдор тиги жанагы Эсенжан дегенден арзан акчада алгандагы бизге кымбат саткан. Аны экөө бири-биринин тирешинен
биз кыйналып жабыркап атабыз да, эл жок 94 үй жабыркап атат азыр. Эч кандай мынакей баарыбыз турабыз. Азыр барып, мисалы, бирөө үйүн салып бүттү, кредит алайын десе, эч кандай эчтеке кыла албайт. Же бирөөгө переоформление кылайын десе, эчтеке кыла албайт. Ошондон аябай кыйналып турабыз. Биздин үнүбүздү эч ким уккан, эч ким жок. Же квартальный бизди кыйнап, силер ушундай болуп атасыңар кыйын кезеңде деп бизге көңүл бурган деле эч ким жок. Биргөчө ушу 94 үй өзүбүз менен өзүбүз бирибизди группадан эле бирибиз монтип эле жеп эле отурабыз. Чынын айткандачы. А бирок ар жакта адамдын жүрөгүндө, түпкүрүндө кандай сарсана болуп атат. Күнү түнү мына улгайган апалар ушул үйлөрдү кандай эмгек менен салды, ошону баалаш керек. Канча көз жаш кетти, канча эмгек кетти, канча балдарды сагынуу кетти. Мисалы, биз азыр берде жүрөбүз, бирок ушул үйдү салынгандар кээ бирөө үйүн да көрө элек, дагы эле жергезип, сыртта жүрүшөт. Ошолордун баарын бир карап, көзөмөлдөп, президентибиз бизге бир райым кылып, ушул ишти аягына чыгарып берсе, бизге аябай жакшы болот эле. Бир участогубузду 8,5 миңге алганбыз. Үмөтов Нурбек Токоновичтен алганбыз. Давно өтүп кеткен уже срогучу. Анан 2022 жылы бир ортодон эле ошо Дайрабаев чыга калып эле 2,5 миңденби канча миңден доверенность жазып берген. Бирок ал кийинки жаңыртылган доверенность эч кандай жарабайт экен. Мурунку доверенность менен эле биз заявление тапшырганбыз акимиятка. Кийинки доверенностьтинде эле уже срогу бүткөн. А бирок ошо Нурбек менен эмелер аласыңар деп жүрүп, ушуга чейин сабыр менен жүрүп алдык. Кудайга шүгүр, кызыл китеп алгандар бар. 94 үйдөн 15 үй калды. Бирок ошо 94 үйдө эле эч кандай алган кызыл китепте эле эч кандай мындай өзүнүн милдетин аткарбай атпайбы? Ал кызыл китеп деген жөн эле экен. Эртеңки күнү Дайрабаев келип, "Могу менин участогум" деп туруп түрттүрүп салса, түрттүрүп салбайт деп ким бизге кепилдик берет, мисалычы? Биздин көйгөйүбүз биринчи ушул өзүбүздүн жашап жаткан жагыбыз Новопавловка Алтын Ордо 243 контур Арча көчөсү деп аталган көчөдө жашайбыз. Бул жерде 94 үй курулган, жайгашылган. Мына эми ошол 94 үйдүн баарысынын бир проблемасы, бир гана ошол кызыл китеп проблемасы болуп атат. Себеби дегенде бул жер тилкесин бизге бөлүп берген адам, мисалы үчүн Бакыт менен жанагы Нурбек деген бала, ошол убагында бизге ар кимге ар түрдүү баягы доллар менен эсептегенде доллар менен сатып убагында саткан. Ошол ар бир адам өзүнүн акчасына ылайыктуу жерлерди алган. Бул жерди эч ким жанагы бекер эле бирөө келип бирөөгө берип койгон эмес. Баарысы өз кызылдай акчасына сатып алынган жерлер. Анан эми мындай келгенде азыр ошол кызыл китептерди эми баягы даяр кылып бериш ошол Нурбек менен Бакыттын эми маселеси болчу да бул негизинен. Анан эми азыр баарысын мына элге алып келип туруп, элге түртүп салгандары бул биринчиден өздөрүнө дагы Аллахка дагы жакпаган нерсени кылышты. Бул эң чоң жанагы өздөрүнө күнөө болуп кетет деп ойлойбуз. Эми ортодон ошол экөө даярдап бере турган документти үчүнчү бир күчтү пайда кылдыртып, ошолго шылташып, ошол берет деп шылтап атышат. Эми мындай нерсе биз 2000 мен Ботоева Рахат Кулубаевна бул жерди 2014 жылы ошол Нурбек Үмөтов Нурбектен сатып алганмын. Ал Нурбек бизге кызылдай 9 000 долларга саткан. Именно мен 9 000 долларды эсептеп бир туган иним аркылуу 9 000 долларды ошол Нурбекке бергенбиз. Андан сырткары деле ал Нурбек именно ошол 9 000 доллар менен калып калган жок. Андан сырткары деле бул жердин трансформаторунун акчасына деп, анан кийин тигиндейинин акчасына, светинин акчасына, суусунун акчасына деп атып, толтур акчаны алган. Алардын баарысы
менде бүт баарысы тил каттары жүрөт бүт ошол. Просто убагында мен бул жакта болбой калып, ошол себептен баягы мен бир туугандарым, ортодон бир туугандарым келип, ошолор каралашып, ошолор документ аркылуу ошолор менен сүйлөшүлүп, Нурбекке через бир туугандарым аркылуу берилип калды, мен аркылуу эмес. Андан кийин 2016-жылы ой куру бергиле болду дегенден биз фундаментти куюп баягы срочно мен Россияда иштеген үчүн Россияга кеттим. Анан курулуп калган ошол бойдон эле документ бүтөт деп биз дагы убакыт неметип элдерден сурап коюп аттык. Элдер бүтүрүп атышыптыр. Ана жакшы, Кудайга шүгүр, эми баргандан кийин бүтүрүп алабыз деп жүргөнбүз. Кийин келгенибизде эле мынандай проблемалар чыга баштады. Уже Нурбек менен Нурбек менен Бакыт экөөбү алдамчылык жол менен элдерди ушунча элди сыздатып, акчаларын алып, анан еще үчүнчү күчкө түртүп аларды ошол чечет деп уже вообще бөлөкчө болуп кетти да. Биз 2023 келдик да. Келсек уже реформа мындай башкача өзгөрүү болуп кетти. Эми биз андан кийин деле могу жерде ызылдап ушул жерде канча ошо кошуналарыбыздын баарыбыз топтолдук. Кыштын күнү суукта биз ошол Бакыт менен Нурбектин артынан кууп бардык. Давай бизге кана, эмне үчүн мындай кыласыңар? Себеби дегенде буну биринчи алган кызыл китепти алгандар далилдеп чыгышты. Потому что алар госрегистрге барса эле уже силердин баарыңардыкы уже немеге кирип калыптыр дептир. Ариске анан эмне үчүн кирет десе, ушундай силер деген ал Бакыт дегендер бул временный эле ортодогу эле адамдар экен, а силердин өзүңөрдүн чыныгы немеңер Дайрабаев деп. Бул жерде биз баягы тилкатта биринчи тилкат алганыбызда, доверенность алганда эч кандай Дайрабаев, Майрабаев дегендерди биз уккан эмеспиз. Көргөн дагы эмеспиз. Биз ошо Кенжетаева Майрам билең, Кенжетаева Майрам дегендин атынан через Үмөтов Нурбек бизге доверенность берген. Эми ошол Нурбек мисалы үчүн ушунча ответственность алгандан кийин мойнуна, ушунча элдин жүгүн мойнуна алгандан кийин до конца аягына чыгыш керек. 94 мына 96 үйдүн баарысы мисалы үчүн бул жерден уже отурукташып, балалуу чакалуу болуп, ушул жерден эми үйдүн бир жакшылыгын көрөрдө ушундай бизге ушундай бир аябай жаман ишке алып келишип атат. Мондайчы бул Кудайга да жакпайт, эми чынын айткандачы. Анан ыйларлык эме болуп атат. Азыр эми мисалы үчүн Дайрабаев келген учурда деле биз Дайрабаевка мада эле берип койбойбуз жерибизди. Биз до конца турабыз. Тимине багышыбызды кезип алгынчакты турабыз биз. До конца турабы элдер айткыла. Баарыбыз турабыз. Миң Дайрабаевка бербейбиз. Биз өзүбүздүн кызылдай акчага алган жерибиз бул. Ак эмгегибиз менен. Биздин ушу президентибиз улуу урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизден бир суранычыбыз, ушу биздин интервьюларыбызды көрүп калсаңыз, бизге ушу элге бир жардам кылып, ушунча элдин, ушунча бала чаканын бир жанагы көйгөйлөрүн чечип бересиз деген ойдобуз. Биз ушу сизге терең ыраазычылык менен ушундай сизди биздин документтерибизди, кызыл китептерибизди оң жолуна чечип, ушу бир жанагындай ортодогу үчүнчү күчтөрдөн бизди чыгарып бериңиздер ошо документтерибизди. Ансыз биз азыр учетко кое албай атабыз, же мектепке балдарыбызды жибере албай атабыз, эч кандай эч нерсе, же докторлорго көрүнө албай атабыз. Бул жерде эми жаңы конуш болгон үчүн бүт баарысы элдин баарысы эле уже баарысынын кызыл китептери бар, баарысынын документтери бар. Бир эле ушул көчөдө, бул көчөнү эмне кылат эми? Пускай ошо берсин Дайрабаев бизге. Если бербей турган болсо биз Дайрабаевдин алдында мына ушунча эл өлүп беребиз. Айтып коеюн, мен вообще берилбейт. Жер вообще берилбейт. Алтын Ордо конушундагы 243 контурда жашайбыз ушу бир көчөгө. Документ чыгарып беребиз, мына бир айда чыгарып беребиз деп сатышкан бизге сатканда. Мына баары бүтүп калды деп. Кандай карта экенин деле толук түшүнбөптүрмүн. Жаза алмабы же жаза алмабы эмеспи, баарын доказать этип беришип, мына бир айда чыгарып беребиз деп сатышкан. Мен алганыма 10 жылдан ашты. Алгандан кийин эле могу Карагайга акча, трансформатор коебуз, ага акча, могу жол салабыз, ага акча, баардык акчаларын берип келаттым.
биринчи доверенность жазып беришкен. Анда бир акча алышты. Андан кийин тиги башка адамга өттү. Ошого доверенность жазганга анын келгенде жол киресине деп менен лично өзүнчө акча алышкан. Андан тышкарыда 2000 сомбу ушундай унутуп калдым. Ошо бир көп эле акча бергем да. Мен ар бир акчаны миграцияда жүрүп, Россияда жүрдүм. Барбаган миграцияда болгон жердин баарын иштеп келдим. Ошол жактан таап келип, тамак маңдай менен салган үйүм. Азыр эми толук бүтө элекмин, ошондо деле аз кызыл китеп алганыбыз менен үйүм арестте болуп атат. Аресттен чыгара албай аябай оор болуп атабыз. Ар бир барган жерге жана байкелер биринин шапкасын бирине кийискенби, өздөрүн аласа бересесин. Ушу биздин кошуналарга шылтап, ошондой нерселер болуп атат. Алар өздөрүнүн проблемасын өздөрү чечише албай, бизге түртүп атат. Ошону чечип берип койсоңор жакшы болмок. Мен Жолдубай уулу Кенжебек. Ошол 243 контурдун ошо Алтын Ордонун тургуну болом. Биз үстү жакка кайрылуубуздун себеби ушул жакта 94 үй бар. 94 үйдүн бардыгы тең азыр арестте турат. Арестте турат. 94 үйдүн 80-и кызыл китеп алганы, дагы кызыл китеп ала электери бар. Ошолорду немесин жана аресттен чыгарып, ушул өз колдоруна, өзлөрүнүн өз менчигине чыгарып беришиңиздерди суранабыз. Жанагы кызыл китептери, мисалы, бир үйдө чыккан болсо, бир үйдө чыга элек, бир үйдө чыккан болсо, бир үйдө чыга элек. Ошолордун да кызыл китептерин өз колдоруна чыгарып бериңиздерди суранабыз. Бул эми үйлөрдү ар ким бул жакты жерлерди келип басып алган эмес, эч ким. Ар ким өз маңдай тери менен салган. Бирөөнөн карыз алып салган, бирөө кредит алып салган. Бирөө келип бизге салып берип койгон эмес, эч кимчи. Ошол эми ошол маңдай терилерин ар ким өзүнүн маңдай терин актагыдайлы деп жашайлы деп ошол тамдарды салышты. Эми ошону жөндөн жөн кыргыз элин ушул кыйналып эле ачат бүт эле жакта. Мисалы, биз жакта эмес. Ушундай оор нерселерди өзүңүздөр чечип карап берип коюңуздар. Ошол сиздерден суранычыбыз эле ошол. Жана Нурбек Дайрабаевтар ушул жакта арестке коюп салган экен, кимиси коюлганы белгисиз. Мисалы, тил койгон же бул койгон деп айткан эмес эч ким. Кимисинен кимиси бирисине бири шылтап эле ачат. Ошолорду карап берип коюңуздар. Ушул документтерди өзүбүз колубузга алып алсак деген эле оюбуз. Мисалы, кыздарыбызды мектепке берели десек, бул жакта эч данныйыбыз жок. Мисалы, бирөөсү айылда учетто турат, бирөөсү байкесинин үйүндө учетто турат. Эми ар кайсы жактан учет издей бербей, документке келип эле баардык нерсе азыр келип документке такалып калып атат. Ушул өзүлөрүнө чыгып, өзүлөрүнө неметип калса, ушул көйгөй да эң негизгиси. Ушуну карап берип коюңуздар деп суранат элек. Өйдө жактагылар карап берип коюңуздар. Кыргыз элине сиздерге кайрылуубуз, ушул Алтын Ордо тургундары ичинен. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Менин атым Мамашева Майрамкүл Табылзиевна. Новопавловка аймагына караштуу Алтын Ордо конушундагы 243 контурунда жайгашкан ушу Арча көчөсүнүн тургундары 94 үй. 94 үйдөн 15 үй кызыл китеп алынбай калган. Калган 94-түн 79-80 кишинин кызыл китеби чыккан, бирок эч кандай кызыл китеп чыкканы менен бизге кызыл китептин укугун бербей жатат. Биз ага ээлик кыла албай жатабыз. Биз бул кызыл китептерди жерди алганда Үмөтовдон алганбыз. Бизге доверенность жазып берген. Ал доверенностьтин убагы өтүп кетти деп ортодон дагы бир жолу доверенность жазып берди. Экинчи жазып берген доверенностьтин деле убакыты өтүп кетти уже 3 жылдан. Ушунча эл кыйналып келдик. Бир гана Садыр Нуркожоев сиз келгенде кызыл китеп чыкты, Кудайга шүгүр. Бирок ошол кызыл китептин арестке коюп койгону болуп атат. Сиз айттыңыз эле, мурдагы ээси не карабастан кызыл китеп чыгарып бергиле деп. Бирок эмнегедир биз ушул жерге келгенде ошол закон бизге иштебей жатат. Кызыл китеп мурдагы ээсинде дагы көк китеби бар. Ал дагы ээлик кылып, биз дагы ээлик кылып, бир эле жерге эки ээлик кылып атабыз. Бул кайдан келип чыкты? Бул Үмөтов бизге саткан
мурдагы ээси болсо Үмөтов бизге карыз деп, экөөнүн ортосунда карызды эл кыйналып атат. Карыздын айынан эл ортодо 94 үйдү кыйнап турат. Ушул маселени чечип бересиз деген үмүттөбүз. Мен Ниязбек Кубанычбек 243 контурдун тургуну. Бирок документи толук чыккан эмес. Биздин азыр кайрылуубуздун эң башкы себеби ошол. Биз 2000 мына азыр айтканда 10 асты 13 жыл аркасы мына 7-8 жылдан бери кыйналып жүргөн адамдарданбыз. Бул жерде биз алганда Кенжеева деген Кенжебаеванын намында доверенность менен Үмөтов Нурбек жана ошондой эле Бакыт деген экөө чогуу аралашып саткан кишилерден алганбыз. Ал экөө могул президенттин жарлыгы чыгып, элдерге бүт жерлер өз менчиги болсун, кызыл китеп чыгарып бергиле дегенден кийин кайдадыр бир жерден Дайрабаев деген жигит пайда болуп калган, жаш бала. Ошого өткөзүп коюшкан. Анан кийин ал бала болсо Россияга кетип калган. Ошол себептен биз алиги чектен ушул күнгө чейин дайыма ушул маселе менен кыйналып келебиз. Бул маселе менен биз Сокулуктун жер бөлүмүнө бардык, акиматтыгына бардык, Ленин районунун акиматына бардык, Новополка айыл өкмөтүнүн МТУсуна бардык, Ленин райондук РОВДга кайрылдык, сотко да карыз жазып атабыз. Мына ошолордун бардыгында тең эле эч кандай бизге бир натыйжа чыга турган бир жыйынтык, бир жооп жок. Бардык жерден эле ичара чечишип аласыңар деп коет. Эл болсо кыйналып өттү, ар дайым чогулабыз. Биз чындыгын айтканда же бир балдарыбызга кенен документ ала албайбыз, же болбосо бир үйүбүзгө башка бирөөнү бир каттай албайбыз, же болбосо бирөөгө сата албайбыз, же сатып ала албайбыз бул жерде. Болбосо ушунча элдин бүт бардыгы тең могул жерде 96 киши маңдай тери менен таап алган жер, бир дагы бул жерде башка конуштардагыдай болуп басып алынган, же болбосо бирөөнүн үстүнө дагы экинчиси сатып жиберген деген эч кандай көйгөйлөр жок. Бизде болгон эле ошол аресттен чыгарып берүү көйгөйү турат. Кудайым буйруса ишенебиз, жогору жактагыларга үнүбүз жетсе, ошонун бүт бардыгын тең карап берет деп, монча элдин бүт бардыгы тең ар дайым эле жакшы ниет, жакшы тилек менен жүрөбүз. Жана ошондой эле ушул биздин документтердин чыкпаганынын негизинде ар дайым бизге бир айыл өкмөттөн же бир кайсыл бир жерлерден бир жардам болоюн десе, дайыма кеч калабыз, дайыма артта калабыз, же болбосо бизге мүмкүнчүлүк берилбейт. Мисалы газ боюнча мына газды тартып өткөзүп киргизгени менен биз аябай кыйналыш менен жүрүп араң уруксат алып, анан чекесинен киргизе баштадык. Газ маселеси бул. Анткени биздин өзүбүздүн жер ээси болгонубуз менен эч кандай бир мындай кенен бир укуктарыбыз жок да, чектелүү бардыгы тең. Ошол себептен трансформатор маселесин эң башында келгенде 30 кишиге жер сатып туруп, кичирээк трансформатор коюп берип койгон, аны да эл өз күчү менен сатып алган. Кийин кайрадан 96 үй биригип чоңойтуп, ушуга жете турган кылып сатып алдык. Бирок бул дагы аябай аздык кылат. Мунун көлөмү да бизди көтөрө албайт. Кудай буйруса элдин бүт бардыгы тең келип конуп кала турган болсо, могул жерде азыр бир 30% келелек. 30% келелек, 30% келе турган болсо, ал дагы ордук болот. Мына кече жакында эле мына буквально бир 3-4 күн болду. Биз МТУдан 1,5 ай, 2 айдан бери суранып жүргөн жолубузду түзөп бересиздер деп, могул жолдор жүрүп жатканда фреза сурагам, мен жеке өзүм барып сурагам. Кайрылуу жасаганда ал жактан бизге макул болгон. Кудай буйруса деп мынакей келди эле. Кандайдыр бир себептер менен мынакей дагы бир жумага ал созулуп кетти. Мына дагы деле анын ответи жок. Эртең барсаң тигил жака, бул жака бүт эле тигил документи чыккан жерлерге бир жерге бериле берет экен. Биз ушун үчүн кайрылуубуздун себеби, ушул жердин документи чыкса, биз дагы эл катары жакшынакай көп кадимкидей Кыргыз Республикасынын жараны катары элдер менен тең укукта бир нерсени сурасак тең бөлүшүп алып, бүт бардыгына тең мындай жооп туура ала турган жерге барсак аябай жакшы болот эле деген үмүттөбүз. Ошонун аркасы менен кайрылып жатабыз. Кудайым буйруса, монча элдин үмүтү ошол. Дагы келечекте эгерде ушул жерибиз чыгып калса, бизде дагы эми кандай десек, мисалы Кыргызстанга салым кошчу элдер толтура ушул көчөдө делечи, бирок келечекте ушинтип эч кандай бир эч жерге бир немебиз чектелүү боло турган болсо, балдарыбызды да өстүрө албайт экенбиз, же мектепке бере албайт экенбиз. Мисалы мектепке бериш үчүн Чыңгыз Айтматовго баргыла дейт. Азыркы боюнча Бишкек шаар 117 мектеби болуп калыптыр. Бул жерде 42 школа бар. Биздин документ жок.
же тигил мектепке отура албайбыз, же бул мектепке. Садигибиз жок, мына могул жерде бүт элдин бүт бардыгы тең билет. Бул жактагы садикке барып жалдырайбыз, тиги жактагыга барабыз. Эч кандай натыйжа жок, айласыздан жеке бала бакчаларга беребиз. Ошол себептердин артынан аябай кыйналып бүттүк. Буйруса келечекте дагы өдө жактагыларга үнүбүз жетсе, жакшы жыйынтыктарга жетет деп ойлойбуз. Эми айланайын ошо 80 кандайсыз бир бул эме бусулат десе эле сарсанабыз эле. Бала чака менен теги 4 балабыз бар биздин ошо эмеде баламдын кичүү балам мен жогун эсимин. Ана жакта мектепке берип атабыз, кичинесин эмеге бере албайт, садикке бере албайт. Көчөлөрүбүз да момтуп эле оңкул-чуңкул болуп оңолбойт. Баягы экинчи эмеде калгандай эле болуп атабыз да. Экинчи орун, үчүнчү орунда калгандай эле. Эч ким көңүл бурбайт экен. Анан эми ал биякты бустурганда деле, арест кылганда деле, тиягында биягында документи болуп, анан калганыныкы документи болбой калса деле кандай болот баары бир. Андан көрө ошол үмүтүбүз эле ошол айланайын Садыр балам сенде калды. Жакшы чыгарып берсең дейбиз да ошон баарыбыз. Анан алганын астын ошо 10 жылдан өтүп кетти, аркасынан бери болуп атат. Ушунча салып алган там деле бузулушта кыйын да, чатыр болбосо тиги бала койгудай. Ошондой эле болуп атат эми айланан. Үмүтүбүз ошол эми, ошол биздин үнүбүз силерге жетсе болду. Бул балага кыйын экен. Ошол мен деле темселеп ошол кичине баласын карап бериш үчүн ичип келип отурам ушинтип балдарымды. Садик жок. Мектеп деле аябай көп экен, жакшы деле билим ала албайт окшойт. 6,5 бала 1000 окуйт экен, алыста экен, барып келиш деле кыйын болуп атат. 10 жыл болду. Ошондон бери эле жерибиздин китеби чыкпайт да. Дайыма жообу Нурбек анан Бакыт бири-бирине шылтамай болуп келген. Эми болсо ортодон Дайрабаев чыкты. А негизинде ал экөө сатканда бизге Кенжебаева деген аты менен саткан. Могул жерде турган элдин жалпысы эле Кенжебаева менен алган. Анан жакында жанарекил Сокулукта неме башталганда жер берүү боюнча чыгарып бергиле элдин бүт бардыгын тең дегенде Дайрабаевди кошушкан. Ошону менен же Дайрабаевтан дайын жок, же Кенжебаевадан дайын жок. Ушунча эл кыйналып келет да. Дайыма бири-бирине шылтайт. Биздин болсо кайрылбаган жерибиз, какпаган эшигибиз калган жок да. Момча эл дайыма чогулуп алып, кыш, жай, жаз, күз дебей эле жүрөбүз ушу жерде. Алды үй салып, жашап, бала чакалуу болуп калды, же туруктуу жашаган ордунун дайыны жок. Аркасы жердин документин алып бүт элек. Кызыл китеп чекесинен чыгарып берип атат. Кызыл китеп чыгарып берди дегени менен, бирок бизге бул жерде же балаңа, же болбосо келинчегиңе, же болбосо бир тууганыңа каттоого да болбойт да. Жалгыз өзүң ээсисиң, эч кимге сата албайсың. Биздин кайрылуубуз, биздин өтүнүчүбүз жогору жактагылар да угуп калса, болгону эле ошол жерди өзүбүздүн атыбызга толук түрдө чыгарып берсе, өзүбүзгө чыгарып берди деп аты болгону менен мунун бүт бардыгы тең немеде турат, арестте турат да. Арестте деп барсак, силерге коп коюптур деп Сокулуктун кадастр жана неме жер боюнча неме бөлүмүнө барсак, алар болсо жок, биз койгон жокпуз муну. Муну деген Дайрабаев деген бала коюп кеткен деп шылтап коюшту. Андан чыгып, силер деген Ленский районго карап калдыңар деди. Ленский районго барсак, силер деген Сокулукка барышыңар керек деди. МТУга барышыңар керек деди. МТУга келдик, Сокулукка бардык, Ленский районго бардык. Ал жерден эчтеке жок. Ленин район ровдусуна арыз жазганбыз. Андан да бир жооп жок. Ал арыздар бар. Бул жерде азыр менин колумда прокуратурага жазган арыздарыбыз бар. Андан да жооп жок. Могул менин колумда турганда могул кагаз болсо бул болсо Сокулуктун ошол жер бөлүмүнө жазганбыз да, ушул биздин немеге акимиятка жазганбыз, ушу жер боюнча ушу не болот десек, момда болгон жооп келди. Бул жерде болсо ошол жерди арестке койгон кишилер менен өзүңөр чечишип аласыңар деп койгон да бул жердечи. Анан биз болсо ал кишинин үйүнө барсак, ал жерден эч бир жыйынтык чыкпайт да. Дайыма эле биз күнөөлүү эмеспиз, эчтеке кыла албайбыз, биз койгон жокпуз деген сыяктуу жооптор менен аягында келип Нурбек, Бакыт экөө чогулуп чыгарып беребиз деген бир күнү Нурбектин үйүнө бардык. Ушунча эл чогулуп 60-70 үй бүлө бардык. Ал жерден аялы чыкты, бизди айтты.
Нурбек эчтекени билбейт, жооп бере албайт. Бир жерде жүрөт деди дагы, ал жерден жиберди. Бакыты келди. Бакыты деген жанарекил коюп койгон Дайрабаевдин жездесиби, тайкесиби, бөлөсүбү иши кылып бир тууганынын үйүнө алып барды. Ал жерге барганда ал киши биздин оюбузча түздөн түз эле байланыш ошол кишиде. Ошол киши ушул жердин бүт бардыгын тең арестке койдурган ошол киши. Ал киши болсо өзү келген жок, мен бошобой жатам деп туруп, Бакыт менен ал кишинин аялы акыйнеге айтышып, кайма айтышты дагы. Биздин бардыгыбыз тең жолго салды. Ал жерде болсо өздөрүнүн чечилбеген маселелери бар экен. $280.000 дейт. Сатып берген 2-3 киши карыз экен. Качан ошол экил 280.000 төлөп бергенде, анан жер чыгат деген сыяктуу эле бизге түшүндүрүштү. Сыяктуу эмес, негизинде эле ошону бизге белгилеп эле айтышты да, ушул 280.000 качан төлөнгөндө бул жер чыгат деди жанагынын аялы Бакытка. А Бакыт болсо жок, биз карыз эмеспиз, тигиндей мындай деп алдады. Бирок могул жердеги кишилердин бири дагы бул байке, ата, бул жерде турган эжелер, апалар бирөө да базып алган эмес. Же болбосо бирөөнүкүн тартып алган эмес. Тиги кишилерге карыз болгондой бардыгы тең карандай өзүнүн чөнтөгүнөн караме таман акысы менен тапкан акчасына сатып алган жер да. Биздин эми азыр эң башкы эле кайрылуубуз болгону ушул жерди бизге өзүбүздүкү эле кылып берсе болду. Биз андан башка эчтеке дообуз да жок, ал кишилер менен араздашуубуз да жок, урушуубуз да жок да. Эми азыр болсо биздин угушубуз боюнча Нурбек менен Бакыт экөө тең соттолуп атыптыр, камалып атыптыр. Эми биздин уже кимге кайрыларга уже неме калбай калды да. Ал кишилердикине барсаң үйүндө жок ал кишилер. Сотто жатат. Бизге болсо баягы эле жооп. Баягы эле. Ответи жок жооп да, мындайча айтканда. Жообу жок, жооп. Ошол болуп атат. Биздин кайрылуубуздун себеби эң башкы максатыбыз ушул. Болгону эле жерибизди өзүбүзгө ошол аресттен чыгарып берүү. Ошону тактайлык десек, эч бир так маалымат жок. Ким койгону белгисиз. Тигил жактан айтат, ошо Дайрабаев койду дейт. Бирок Дайрабаевди дагы вообще көрө элекпиз эч кимибиз. Бир жылы ушинтип көтөрүлүп чыкканда, элдер ушинтип ызычы болуп тигинин үйүнө, мунун үйүнө барганда, ошол Дайрабаевдин жанарекил жездесиби, тууганыбы бирөө айтты. Бизге чалыптыр, бу жерден через бирөө аркылуу чалдырыптыр. Ал болсо айтты, убактылуу кое тургула, Дайрабаевди чакырып беребиз. Сиздер анын тияка жана бул жака келип кеткен жол расходун төлөп койсоңуздар эле келип аресттен чыгарып берет деди. Ошону менен элдин бүт баары тең тынчып, баягы экил күтүп туруп калдык. Бир толкундобуз ошо менен токтоду, ошол боюнча. Андан кийин кайра бир сыйра баралы дедик, бир жыйынтык жок. Ошондой эле алдоо менен келатабыз. Ушул экинин бир сураныч аягына чыгып берсе. Бизде деген еще мындай болду да, жана башында айтып кетпедим, ошону да бир сыйра база айтып кетейин. Бул жер деген негизинде башында Кенжебаеванын атынан жазылып, бүт бардыгыбызга тең берген. Анан жанагы экил чечим чыгып атат дегенден кийин ортодон ошол Дайрабаевка каттаптыр дагы. Азыр же Дайрабаев бербейт, же Кенжебаева бербейт, же Нурбек бербейт, же Бакыт бербейт, же болбосо жанагы кишинин аты ким эле? Жана биз барып жүргөн. Ким эле? Эсенжан деген киши. Же андан жооп жок. Мындайча айтканда ошол бир 5 кишинин ортосунда калды да, могу 100 кишичи. Ошо 5өө чечишсе бизге болду.